Туугандар, бизде дагы бир Kia Optima 2019, 2-литровый, автомат коробка сатыкка коюлуп атат. Историяда ДТПсы бар экен, арт жагынан чыгышы мүмкүн. Анан могу эшигинен. Анан өзүңүздөр да по факту машинени көргөндө текшересиздер и текшериңиздер, туугандар. Арест, залог болуп калса, проблемасын билесиздер. Мага караганда жакшы билесиздер, туугандар. Бул жерде комфорт комплектация. Документи боюнча страховкасы эртең 2 күндөн кийин бүтөт. Кааласаңыздар, сразу оформить этип аласыздар. Оформление боюнча биздин WhatsApp номерге кайрыла берсеңиздер болот, болбосо Авиаторов 13, строение 16га келип, бизден консультация алсаңыздар болот. ИПга 5200дөн төлөйт экен айына. Бул өтө кымбат. Машина кыргыздардын атындабы? 5200дөн өтө кымбат. Бизге биздин шарттар, туугандар, кыскача айтып коеюн. Документиңиздерге 50 000 тегерек кетет, айына 2000ден эле төлөйсүздөр, анын ичинде путевой листти бекер беребиз и паркта иштейсиздер. Туугандар, сизге кызмат болсо, кайрыла бересиздер. Машина боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мындай аракет кылып жакшы айдаган, панорамный крыша, ветровик, ар жак бери жагын жасап, үстүлөргө наклейка барыптыр, жакшы. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Хоп, бисмилля рахмани рахим. Мультируль, круиз контроль, лепесток. Пробеги 274 000. Баасы боюнча айтпадым окшойт. Баасы боюнча 1 200 000 плюс жакшы торг болот, туугандар, жетишип калыңыздар. Парктрониктер бар, корректировка фар, антибукс. Бул жагында двухзонный климат контроль, кондиционер, штатный мафону, Монте Карло комфорт плюс да. Комфорт плюстун клиенттери Монте Карлону койдура берет. Подогрев руль, подогрев передний сиденья. Чехолдору жакшы экен, өтө сонун экен, сиденьяга тигилиптир, көрдүңүздөрбү? Вообще сонун тигиптир. Лобовой жагы таза экен, лобовой өтө таза. Тууган, ушул тууганыбызга арест, залог полог эмес, а? Жок. 1 200 000 плюс жакшы кылып түшүп бересиз. Алдыңкы летний баллонуну кошуп бересиз. Эки штук. Эки штук. Капотду ачып туруң, мен бир сыйра аркасын көрсөтүп коеюн биздин көрүүчүлөргө. Так, меткалар боюнча баары ордунда, бирок артынан дагы ДТПсы чыгат могу сол оң жагынан, туугандар, мына көрдүңүздөр. Түкүс түкүс кылып жүрөт го. Көрдүңүздөрбү? Хит айдасаң, хитсиң. Сервиске кирип кетти. Жакшы, туугандар, эми мотор жагын көрсөтүп коеюн сиздерге. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, жакшы. Шайыр жүргөн балдар экен. Крылосу таза. Капоттун крышкасы таза. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалатып аласыздар. Сухой, бар жогу. Мына крылосу, мына краска каяктан келген? Ушу крыло краска этилген. Кандай деп ойлойсуздар? Жакшы, жакшы экен. 1 200 000 плюс торг болот, туугандар. Карап көрүңүздөр. Видеонун темасында номери болот. Тиги турган тууганыбыз менен байланышып көрөсүздөр. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.